Мына буякта сплошной линия турат да, баардык машинаны сплошной линияга кесип өткөнгө биякта гаишниктер мажбур кылып тур да могу машинанычы. Э, инспектор, менин атым Рыскелди, «Таза кыргыз» каналы. Могу машинаны муяка токтотуп, сплошной линияны кескенге мажбур кылып атасыз. Көрүп атасызбы, муяктанчы мен дагы азыр айла жок, мажбур болуп атам да. Эмне үчүн муну бияка токтотуп атасыз да? Эмне кылалы, каяка? Карабайсызбы, мында баардык машиналарга опасность жаратып атасыңар, түшүнүп атасыңар. Артынан ээрчитип барып, башка жака токтотпойсуң, мына опасность жаратып атасыңар. Мен мындайынан чыгып келатканда встречка машина келип атат. Буякта сплошной дорога, узкий дорога. Эми ар жака алдыртпайсызбы? Ким атыңыз? Ким атыңыз? Урмат менин атым. Урмат, менин атым Рыскелди. Мен ошону претензия кылып коеюн деп келдим. Карачы, жолдун ортосунда. Хорошо, байке. Азыр келсем, талашып турасыңар, тиги документ бербейм, тигил документ кана деп. Мен ошону эмеске претензия кылганы келдим, айтып атам. Макул, хорошо. Мына карабайсызбы, машинанын бүт баары нарушение кылганга өзүңөр. Машина эмес болсо, эмне кылалы, байке? Эми кичинекей ар жака айдатып барып тозбойсуңарбы? Ошол жерде токтотсок, ушунда токтотсок, Мына эмне кылалы? силер муяктан эмне Же биз үчүн эмне, джойстик менен жүрөбүзбү, байке? А муяктан эмне жашынып турасыңар могу? Мына могу знактын, эменин артында жашынып турасыңар. Мына могу инспекторлор жашынып алыптыр мына жактан, алыстан көрүнбөйт. Бул дагы өзү жарыктан чагылышып калат экен. Машина барбы же жокпу, көрүнбөйт да. А бияка токтоттум деп атышат. Я, инспектор, могу машина жашынып турганга мойнуңар каласыңарбы? Эмне болуп жашынып турат, байке? Кандай турат? Мына могу көрүнбөй элеби могу жашынып тургандай? Жашынбай эле турат ордунда, мына парковкада турат. Кандай болуп? Кандай болуш керек? Жок, вообще көрүнбөй эле турбайсыңарбы? Мына көрүп атасызбы, мына мындан. Кандай коюш керек? Мындай кой десең, болбойт дейсиң. Анан мындай. Мына арыраак койбойсузбу? Тетинде мына орун турат, мына могу жерде. Мына могу жерде конкретный орун турат. Жок, эми турганда жашынып туруп алып. Элге капкан салып атпайсызбы? Капкан салып атасыз. Салып атасыз? Кадимкидей эле капкан салып атат. Би 313. Жок, мен биякта наблюдение кылып турам. Мен шашылыш жок биякта. Я. Видеокамера Би 099. Кимдениз атыңыз? Урмат менин атым. Урмат. Мен наблюдение кылып туруп турайын. Молодец. Болду, жеттим, таптыр чыгасыз. Сизде. Арыраак айылып кой, машина көрүнбөгөндөй кылып турчу. Салам алейкум, отура бериңиз, терезеңизди эле ачып коесузбу? Менин атым Рыскелди, байке, «Таза кыргыз» каналы. Байке, машинаңызды тетинери көрүнгөндөй алып койбойсузбу? Мондан такыр көрүнбөй калат экен. Машина менен келатканда жүрүп көрсөңүз. Машина менен келатканда могулар аябай жаркырапчы. Мына могу жаркырап, машина бар экен, жок экенин такыр эле билинбейт экен да. Жолго мынтип кетпейин деп турат да. Ошо арыраак тетигин могу машиналардын артынан кылып туруп, ростовой маячкаңызды кийгизип койсоңуз. Маячка кажети деле жок, парковкада. Все хорошо, жылдырып. Ооба, сиздин атыңыз ким, байке? Жаныш. Жаныш, сиздин значогуңуз кандай, байке? Командир. Командир взвод, аларга значок болбойбу? Болот. Ошо значогуңуз баракта. Жанында. Иә. Көрүп коелу, байке? Мен күтүп турайын, байке. Жок, байке, мен наблюдение кылып турам. Ооба, сизге мешать этпейм. Машинаңызды алып коюңуз. Мына байке алып койгон атат тияка, кичине көрүнүктүүрөөк. Ата мондан такыр көрүнбөй калат экен. Поворот включать этиңиз. Кичине көрүнөрөөк иштебейсиңер деп аткам да, байкеси, менчи. Маяк тартып коесуздар. Кайсына, кана? Светофор атат азыр. Мойнуна алып атат. Камераң бар атат. Бунун кетти. Арбасы. Мейле, мага. Ушундай жиптер атат. Эмес. Жаңы жол. Иә, Рыскелди меники. Таза кыргыз каналы. Таза кыргыз. Ютубта чыгабы? Ютубта чыгат. Эмечи? Канча сом аласың бир эмеге? Меники, кааласаңыз, көрсөтүп берем, бир тыйын албайм. Эмнеге? Мен да. Ажет эмнеден да бизди тарткан? Что баягы баарыбызга тартип бирдей болсун деп, мисалы үчүн. Тартип баарыбызга бирдей эле болуп турбайбы? Эмне закон бузуп атасызбы, эмне болду? Билбейм, сиз жашынып туруп алгандан баягы министрдин приказына баш ийбегендей сезилип калып атат да мага. Кайсы приказ? Мен азыр барып китебимди окуйн, анан айтып берем, байке. Эмне, окуп келбейт элеңиз да? Иә. Окуп келбейт элеңиз. Эми машинада китебимди мен эмес, сиз жаттай албай атпайсызбы ошонун баарынчы? Сиз кайдан билесиз мен жаттай албай атканымды? Жаттасаңыз, ушул жерге турат белеңер, ушул жерге, мына монун артына жашынып, иә. Эмнеге туруп айткансыз? Бул жерде знак турабы же эмне болуп турат? Жок, монун артына жашынып туруп атпайсыңарбы? Бул жерде машина тургандыктан ошол жака кетип туруп калдык да, ошон үчүн ошондой болот. Анда эме, маячогуңарды күйгүзүп коелу да, кичине көрүнүп тургандай кылыпчы. Бул баягы жашынып алып, капканын салгандай кылып сезилип атат да магачы. Анан баягы мен элди аяб атам. Элге күйүмдүү болуп атасызбы? Анан бул баягы силер эгерде эме ал десеңер, баягы Эртайдын видеосундачы, Эртай мырзанын видеосунда айткандай болуп атат да. Эмне болуп атат? После пожара тозупчу, туурабы? Күйүп аткан эмеге сиз киресизби? Ошол комментарий берип кетсек, күйүп аткан отко сиз киресизби? Жок, күйүп аткан отко эмес, ошонун алдын албайсыңарбы силерчи? Кантип алдын ала алабыз? Эгерде ошол күйүп жака атса? Ошол жака туруп, тетиги светофор жака туруп, проблесковый маячкиңерди күйгүзүп койсоңор, силерди көрүп, анан кызылдан өтпөйт да. Анан кызылдан өтүп кеткенде, мына бул байке айтып атат, эме деп, камера менен тартып коюш, тияктан кызылдан өтүп атат. Эгерде жакыныраак ошого туруп иштей турган болсоңор, кызылдан өтпөйт эле да. Анан после пожара болуп атпайбы бул жакта силердикичи, түшүнүңөр да. Түшүндүк. Ошону айтып атам да. Мен тоскоол болбой элем, иштей бериңиздер. Могу сплошной линиянычы азыр тебелетип өткөнгө буякта мажбурлап атканыңар үчүн, ошон үчүн Машина арыз. кичинекей эмес экен да. Эми машина кичинекей болбогондо болуп турбайбы, байке? Эми ошол дейм, ал машинаны токтотуп. Себеп менен жолдун тиркемесине чыгып, встречныйга чыгып туруп, кызылдан айдап келатат. Аны эмне кылыш керек, өзүңүз көрөсүңүз. Жок, мен аны көргөн жокмун, байке. Госномери жок. Эми Анан мен сизге ал сиз ошондой уксаңыз, байке, сен мындай болуп таза атат да. эмедеби? Бир Ошондо тартып коюп белеңиз анда. Анын штраф. Эмнеге тарттыңыз, тартпай койдуңуз? Аны мен тарттым аны да. Кичине, анткенде көп жаш балдар бар экен, сиз ошондон коркуп тартпай койдуңуз, туурабы? Жок, мен андан коркуп тартпай койгон жокмун, сиз аны кетирбейдиңиз мен келер менен. Сиз кандай деп койсуз, сиз кетирген жоксуз. Мен ошол Сизге ошону тартсаңыз, мен сизге ошонун нарушениясын түшүндүрүп бермекмин, ал кандай. Мен аны ошондон могу сплошной Жанагындай көлөмү менен. Могу сплошной линиядан ары өтүп мажбур болупчу. Кайсы дейсиңер? Кабыл алдык, кабыл алдык. Мына машинанын ичинен байке рация менен сүйлөп койду, кеттик депчи. Мына машинанын ичинен байке сүйлөп койду да, кеттик бияктан деди. Байке сүйлөгөн жок ал. Мына байке машинанын ичинен сүйлөп койгон. Нарушать этпей эле, байкелер, мындайын. Поворот включайте. Мына проблесковый маячки.